Эгер адам тамактануу рационунан майонез менен маргаринди, зайтун майын алмаштырса, өмүрү узарышы ыктымал. Бул тууралуу Гарвард медициналык факультетинин окумуштуулары билдиргенин РИА Новости жазды. Илимпоздор өз каалоосу менен 90 000 адамдын маалыматын изилдеп көрүшкөн. Жыйынтыгында 10 грамм маргарин же майонезди ушундай эле грамм зайтун майы менен алмаштыруу бир топ ооруну чакырган өлүм тобокелчилигин азайтышы ыктымал экени аныкталган. Зайтун майын көбүрөөк колдонуу жүрөк-кан тамыр ооруларына жеткирчү өлүм тобокелчилигин 19%, ракты 17%, нерв ооруларын 29%, респиратордук ооруларды 18% азайтышы мүмкүн деген окумуштуулар. Адистер зайтун майы көбүнчө Түштүк Европа менен Жер Ортолук деңизде көп колдонууларын белгилешкен.